Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр! Кара Балта, Полтавка айылында ушул тике моюн Адмирал кайманатындагы энеси Данчак, атасы Кара Байыр, беш беште чабылып жүргөн атасы ушул кунан май айында 2 жашка толду. Бою 1,60 сантиметр, сатууга чыгып атат. Бул кунандын ден соолугу аябай жакшы, күлүктүгү аябай күлүк экен ээсинин айтуусуна караганда. Азыр мынакей, туугандар, чаткаяктарын көрүп коюңуздар. Өтө кең чаткаяктуу бул кунандын баасы 220 000 сомго коюлуп атат. Андыктан алдыдагы номерлерге чалып, байланышып, бул кунанды алып койсоңуздар болот, туугандар. Өтө срочно сатууга чыгып атыптыр. Мына баскандарын бир сыйра тартып көрсөтөлү. Боюн дагы өлчөйбүз, мына тишин дагы тартканга биз аракет кылалы. Мына эмесе, туугандар, алдыдагы номерлерге чалып, Кара Балта, Полтавка айылына келип, бул кунанды көрүп кетсеңиздер болот. Мынакей, метр менен дагы даана кылып силерге өлчөп көрсөтүп атабыз. Доллар менен эсептегенде 2600 долларга барабар болот экен. Көрүп коюңуздар, туугандар.